Джейнбеков Сооронбай Шарипович, я врач Кулматова Минара Мельсовна с 20-летним стажем работы. Я являюсь председателем правкома, а также заместителем председателя правкома Октябрьского района. Отличник здравоохранения. 7 апреля 2020 года меня незаконно уволили, несмотря на ваш подписанный приказ от 24 марта 2020 года о введении чрезвычайного положения на территории города Бишкек Кыргызской Республики. Но, несмотря на ваш приказ, главный врач Джантайбеков Тилек Джантайбекович со своей стороны устроил мне гонение, когда и так в республике было неспокойно. Ваш указ никак на него не действовал. В феврале месяца 2020 года, когда пришла комиссия во главе с депутатом Аидой Исмаиловой, я узнала, что 19 апреля 2019 года и 10 мая 2019 года 2 раза выдавались премии, но сотрудники об этом не знали, в том числе и я. Главный врач Джантайбеков Тилек Джантайбекович выдал премии только 11 своим приближенным сотрудникам. И они же эти деньги передали главному врачу. А что он с этими деньгами сделал, уже неизвестно. И когда я, как председатель правкома, затронула этот вопрос по незаконным выдачам премий, то есть не было ни коллективного собрания сотрудников, а подписи собирались задним числом врачом Алымкуловой за 2019 год, уже в феврале 2020 года. Вот тогда у нас и возникла конфликтная ситуация. Это о чем говорит? О коррупционной схеме. Это и касается по выплате зарплаты сотрудникам, также распределения коэффициента трудового участия сотрудникам, также распределения фора. До сегодняшнего дня я неоднократно выступала о коррупционных схемах нынешних директоров, что был нанесен ущерб государству за 3 года в 10 миллионов сомов. Но, к сожалению, до сих пор дело находится в финансовой полиции, и никаких действий со стороны правоохранительных органов нет. Нам сейчас непонятно о нашем главном враче Тилекове Джантайбековиче. Действительно ли он медик? Заканчивал ли он медицинский вуз? Так как в СМИ было написано, что он привлекался к уголовной ответственности за совершение особо тяжких преступлений. О своем криминальном прошлом главный врач Джантайбеков Тилек Джантайбекович, а ранее Исаков Тилек Джакыбекович, не стесняясь, говорит и пугает сотрудников, в том числе и меня. Я являюсь председателем правкома уже 14 лет и всегда защищаю права наших сотрудников и честно выполняю свои обязанности председателя правкома. У меня есть семья, муж, дети и 3 внучек. В связи со сложившимися обстоятельствами я опасаюсь за свою жизнь и здоровье моих родственников, так как он своим криминальным прошлым возможен совершать разные действия. Уважаемый президент Джейнбеков Сооронбай Шарипович, прошу вас восстановить меня в должности и продолжить свою врачебную деятельность и быть полезной своему народу. Аргайсы аймактардан, чет өлкөдөн чалып атышкандан улам, бүгүн комитеттин жыйынына келип, ошо элдин пикирин айтайын деп чечтим да. Урматтуу Кубат Аличевич, азыр өзүңүз билесиз, биз бири-бирибизди сындап, аргайсы иштерге бири-бирибизге жолтоо боло турган убакыт эмес. Биз ошондуктан парламент өкмөткө мүмкүн болушунча ошол илдет менен күрөшүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Бир дагы сын пикир айтып, жолтоо болуп, барганда комиссияларды түзүп, текшерип, жүдөткөн жокпуз. Анткени азыр ар бирибиз колубуздан келишинче жардам бере турган учур. Бирок өкмөт эмне кылып атат? Өкмөт дагы көп туура эмес иштерге жол берип атат. Арга жок азыр
сын айтышқа тура келіп жатады. Сын айтып қойған врачтарға қуғындық болып жатады. Мысалы, шет өлкөдө қанша уақыттан бері жатқан мекендештерибизди алып келүүгө өкмөттүн кудурети жетпей атат. Ошол эле Оренбург башка Казакстан менен татыктуу сүйлөшө албай атат мисалы. Ушундай нерселерди сөзсүз түрдө эске алыш керек. Мына менин суроом саламаттык сактоо министрине. Өкмөттө мына брифингде расмий айтылды. Врачтарга жанагы сыйакы боюнча акча которулду деп. Бирок азыр врачтар ала элек да ошону. Мына ошто врачтар ошол дал ушул илдет менен күрөшүп аткан ошол обсервацияда жаткан врачтар өздөрү күндө банк карточкабызды карайбыз дейт, үмүт кылып. Бизге акча качан түшөт деп дейт. Жакшыраак жок дегенде тамак аш жейли, жок дегенде бир үйгө азык-түлүк кылалы деп дейт. Бирок ошол акча дагы жок дейт. Азыр айлык менен отурушат да. А врачтардын айлыгы канча экенин билесиз. Ошол акча качан түшөт? Качан алат врачтар колуна? Жанар Кубанычбекович, бүгүнкү күндө 43 организациядан 828 кишиге 6 миллион 600 миң сом акчаны которуп бердик. Мына бүгүн эртең баарын түгөтөбүз. Себеби жана Кубатбек Алиевич айткандай, кээ бир списоктордун эмелери так болбой, же болбосо жанагы лицевой счеттор көрсөтүлбөй, анан кийин кээ бир кишилерге списокко такыр иштебеген кишилерди киргизип коюшат. Айтишник, отдел кадров, мындай деген ошон үчүн бизге кичине кыйынчылык болуп калды. Мына март айыныкынча, апрелде мындай мүмкүнчүлүктүк болбойт. Ушуну тездетиңиздер, анткени бул жанагы Бүгүн эртең бүтөт барысы. ошо илдет менен күрөшүп аткан, ошол жерде очогунда иштеп аткан врачтардын өзү менен биз күн сайын эле сүйлөшүп атабыз. Андай болушу мүмкүн. Ошого жардам бериңиз сиз. Анан министр катары өзүңүз дагы анча-мынча региондорду кыдырсаңыз болот эле. Ошол врачтар менен түзмө-түз сүйлөшүп, көрүшүп, алардын проблемасын угуп, анан сиз мына жаныңызда турган ГКМБдан, прокуратура алардан коркпоңуз. Сиз алардын врачтарды сиз коргошуңуз керек. Кечегиндей өзү бир 4 миң сом, 5 миң сомго иштеген врачтар маска сапатсыз деп койсо кечирим суратып атат. Ошондой нерсеге сиз жол бербешиңиз керек. Мен министр болгондо мисалы органдар менен сүйлөшөт элем. Ар бир врачты коргойт элем. Сиз ага жол бербешиңиз керек сиз дагы. Экинчиден мына областтык ооруканада Оштогу жанагы өздөрүнүн жатаканасы бар. Ушуну бир эске алып койсоңуз, ошол жерде квартплата төлөп жашашат врачтар. Азыр ошолорду дагы квартплатаңарды бергиле деп күн сайын такалап атыптыр да. Ошону дагы эске алып, мындай кырдаалда ага жол бербеш керек.